Надо, брат, надо тут и крым. О, молодец. Давай. 123, 127 пусть. Спас, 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 брат. Сатурация 95. Хорошо. Давай. Онкологическая больница не приняла нас, сказали... Кара июль Кыргызстанды жай мезгилинин ортосунда каптаган коронавирустун биринчи толкунун эл кара июль деп атап алышкан медициналык аппараттардын жетишсиздиги, эңеле элементарлуу дары-дармектердин жоктугу миңден ашуун кыргыз жаранынын жанын алган. Сиздер менен мен Наргиза Асекова, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта коронавирустун экинчи толкунуна даярдык тууралуу кеп козгойбуз. Дал ошол апаатта, ар бир күнү жашкары дебей, элдин арасы суюлуп жатканда, биздин медицина арабасын тарта албай калган, айласы кеткен карапайым калк, кайдан болсо дагы жардам издеп, жакынын сактап калыш үчүн көрбөгөн чарасы калган эмес. Алардын бири Айнура. Бөйрөк оорусуна чалдыккан атасы пневмония илдетин жуктуруп алып, демалуусу оорлой баштаганда кайрылган жери калган эмес. Негизги максат кычкылтек концентраторун табуу эле. Кычкылтек концентраторы аябай керек болгондо алаңдап калат экенсиң да, кимден сурарыңды билбейсиң, кимде бар, кимде жок дагы билбейсиң. Анан ошо айткандай эле интернет аркылуу издедим. Издесем көп эле чыкты, бирок баалары аябай кымбат болду. 800 доллардан өйдө жогору болду. Эми бул жөнөкөй адам үчүн 800 доллар табыш, анын үстүнө үйдө канча ай убакыт карантинде отурганда аябай кыйын болот экен. Балким арендага бергендер бар чыгар, күнүн акчасын төлөсөк деле макул деп ага издесек, андай тилекке каршы чыккан жок. Бир эки адам бекер арендага берейин деп айтышты. Бирок ошонтип эле алардын деле эмелери кайрылгандардын саны көп болгонунан жеткен жок. Эске салсак, дал ошол жай айларында кычкылтек концентраторуна жете албай калгандар ал аппаратты колго жасаганга аракет кылышып, оор кырдаалдан чыгуу аргасын көрүшкөн. Мындай баклашкадан кесип, биягында мындай кылып подключать этесиңер дагы, анан мындай кылып дем алдырсаңар кислородный недостаточность отушу менен неметет экен. Мынакей ушундай аппарат ойлоп чыгарсаңар өзүңөрдүн домашних условиях можно сделать. Мынакей жасадым, обычный токко сайылат мынакей. Бирок дал ушундай кычкылтек концентраторун үй шартында жасап көргөн Айнура аттуу каарманыбыз ал аппарат жартаарлык деңгээлде деле жардам бере албастыгын бышыктады. Видеого туш болуп калдык, жана кадимки эле аквариумдун ичине сала турчу кычкылтекти чыгарабы чыгарбайбы билбейм. Айтор бир демалдыра турчу, балыктарды демалдыра турчу аппарат жөнүндө. Анан ал аппарат мен көп тил ишенген жокмун, специалисттерден кеңеш сураганга жетишкенде жокпуз. Бирок атам гемодиализден үйгө келгичекти. Эми келгенде мен ушинтип кислородко жатсам, үйдө ал нерсе жок болсо, мен кандай акыбалда калам, мен ушу менен эмне болуп кетем деген коркуу сезими болбосун деп биз ошол нерсени алып келдик. Үйгө алып келип жазап интернеттен көргөн нерсебиздин баарын кылдык. Бул жөн гана адамды алдоо десем болот да. Мындай убактылуу кандайдыр бир чечимге келгичекти, аз болсо дагы өзүнө өзү мындай бир нерсени угуп ишенип алган адамдар үчүн, өтө ишенчек адамдар үчүн бул нерсе алдоо гана болот экен. Себеби дарыгерлердин айтуусунда, анан биз өзүбүз да байкадык, пульсоксиметр менен ченегенде ал көтөрбөйт деле экен. Көтөргөн күндө дагы ал кычкылтекти өзү бөлүп чыгарбайт. Бул жөн гана мурун аркылуу ошол жана эле канюляны колдонуу менен эле демди, абаны ошо өпкөгө кичине жеткирүү да. Бирок ал канчалык деңгээлде керектүү жетет, керектүү жок жетет белгисиз. Бейтапканалар мойнуна илинген жүктү көтөрө албай, оорулуулар арсар абалда калганда ыкчарчылардын жардамы эбегейсиз чоң болгон десек жаңылышпайбыз. Өтө оор акыбалда болгондорго аларга онду саят. Жүздөгөн жаш улан кыздар бир кыймыл түзүшүп, бири кайрылууларды кабыл алып, экинчиси унаасын айдап, дагы бири биринчи медициналык жардам көрсөтүп, ондогон жарандарды ажалдан сактап калышкан. Учурда ыктыярчы жаштар жер төлөдөгү имаратта болгон күчүн топтошуп, тиешелүү медициналык аппараттарын белендеп, качан болбосун жардамга чуркаганга даяр турушат. Булардын баары тең болсо бөлүнүшү литр менен бөлүнөт. Бул жерде көрүп тургандай бүт бары 5 литрден. Бул жанагы мындай орусча айтканда средний степень тяжестиге коюлат. Анткени болсо өтө оор акыбалда болгондорго аларга онду саят 10 литрликтер. Бирок болсо эми бизде 10 литрликтер аябай аз келди.
Негизинде ошол концентраторлордун рыногунда өзү аз экен да, 10 литрликтерчи. Ошон үчүн болсо эми колубуздан келишинче экөөнү койгон малдар болот. Бир үй бүлө болсок, төртөөнү койгон малдар болот. Биринчи балада өзүбүздүн мындай системабыз бар да. Биз үйрөнүп калдык. Кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, өзүбүздүн мозо шөттөрүбүз бар. Каяктан концентратор арзаныраак келет. Каяктан ушул эле канулаларды алсак болот, дары-дармектерди каяктан алсак болот, бүт фармацевтический компаниялардын директорлору менен сүйлөшүп, өзүбүздүн бир келишибибиз бар. Биз болсо биз болсо в неочередной чыгарып берет, анткени болсо биз акча чогултуп, мисалы ошол эле бизнесмендерден, ошол эле элден чогулткан акча апарып туруп, дары-дармек алып, баарын болсо акысыз таратканыбызды баары билет. Айтымында демилгелүү топтун бир группасы бир күндүн ичинде жүздөгөн бейтаптарды тейлегенге жетишип турушкан. Албетте, эгер биздин бейтапканаларда, стационарларда кычкылтек концентраторлары, дары-дармектер жетиштүү болгондо, балким биздин ыктыярчыларга мынчалык күч келмек эмес. Медицина тармагы боюнча эксперттердин баамында буга себеп өкмөттүн каражатты туура эмес багытта сарптап жатканы. Биз практика жүзүндө кычкылтек концентраторлары анчейин деле эффективдүү эмес экенин көрө алдык. Алар суюк кычкылтекке жетпейт, ошончолук жардам бере албайт. Суюк кычкылтек бизде, Россияда же Казакстанда бар. Сатып алса болот, бирок аны дагы бардык эреже талаптарга ылайык орнотуш керек. Мына ушуга азыр өтө зарыл түрдө каражат бөлүп орнотуш керек эле. Анткени ар бир оорукананын ичинде суюк кычкылтек иштете турган цистерналар турушу шарт. Бул өз кезегинде алдаганча арзан, пайдалуу жана бир топ адамдардын өмүрүн сактап калмак. Стационарный кислород. Бирок биздин өкмөт адатынча көз карандысыз эксперттердин айткандарына кулак төшөгөн эмес. За всеми деньгами нужно следить. Бардык каражатты көзөмөлдөп туруш керек. Дары-дармектерге, медициналык жабдыктарга, жеке коргонуучу каражаттарга, тазалоочу каражаттарга канча акча сарпталып жатканын эсептеш керек. Мисалга, сасык тумоого каршы вакцинаны 3 миллион долларга сатып алышты. Бирок илимий чөйрө, дүйнөлүк медицина сасык тумоонун вакцинасынын эффективдүүлүгү аз деп айтып жатат. Ал иштебейт жана терс таасирлери дагы бар экени белгилүү. Ал эми биздин министрлик болсо, бул вакциналарга акча сарптап, эми аларды медицина кызматкерлерине жана мугалимдерге күчкө салып сайып жатышат. Бул болсо акылга сыйбас, конституцияга каршы келген нерсе. Адамдарга мындай мамиле жасабаш керек. Работников и учителей вакцинироваться принудительно. Ал ортодо Кыргызстандагы бардык медициналык мекемелердин каражатын көзөмөлдөп эсептеп турган милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду эпидемия башталгандан тартып медициналык уюмдарга 1,5 миллиарддан ашык сом сарпталганын билдиришти. Алар өзүнүн сайтына ар бир облустагы медициналык мекемелер канчалык деңгээлде камсыздалганын, алардын жеке коргонуучу каражаттары канчага чейин жетери тууралуу маалымат чыгарышкан. Ага ылайык, эгер эпидемиологиялык абал өзгөрүүсүз улана берсе, анда топтолгон каражаттар 1 же 1,5 айга чейин жетет эмиш. Ага карабастан бүгүнкү күнгө чейин дарыгерлер кооптуу илдеттен өзүн коргош үчүн өз чөнтөгүнөн төлөп жеке коргонуучу каражаттарды сатып алып жатышканын эксперт айым кыстара кетти. Я знаю, что точно знаю, что врачи дарыгерлер жеке коргонуучу каражаттарды дагы деле өзлөрүнүн каражатына сатып алып жатышат деп мен ишенимдүү айта алам. Алар арзандап калганына ак халатчандар өтө ыраазы болуп жатышат. Бул арада биздин өкмөт, министрлик коронавирустун экинчи толкунуна карата бардык даярдыктар тиешелүү деңгээлде жүрүп жатат деп элди ишендирүү аракетинде. Таптап айтканда, Бишкек шаардык мэрия Борбор калаадагы күндүзгү стационарларды көрсөтүшүп, мекемелер ишке даяр экенин бышыкташты. Ошентсе дагы стационарда болобу же бейтапканалардабы тиешелүү медициналык жабдыктар жетишсиз болуп жатканын эксперттер какшап келишет. Алардын негизгилери жасалма демалдыруучу аппараттар, жеке коргонуучу каражаттар, кычкылтек концентраторлары жана дары-дармектер. Бирок өзүңүздөр байкагандай, пандемия башталгандан тартып 1 жыл айланганда араң биздин өкмөт оорукана куруп, ордунан козголо баштады. Коронавирустун экинчи толкунунда ажал тапкан адамдардын саны жокко эсе болот деген ниеттебиз. Социалдык өгөөлөрдү көтөргөн Тикенек каналына катталганды унутпаңыздар. Сиздер менен мен Наргиза Асекова болдум. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.